мамлекет башчысы садыр жапаров социалдык баракчалар аркылуу президенттин администрациясы үчүн салынып баштаган имарат боюнча пикирин билдирди биздин коомчулукка жакшы иш жасасаң да жаман иш жасасаң да жакпайсың ошол үчүн мурдагылар эч нерсе жасабай эле жыргап олтура берейинчи деп тажаган сыяктуу ысык көл мейманканасынын ордуна салынып жаткан ак үйгө мамлекеттин бир тыйын акчасы кеткен жок болгону президенттин иш башкармалыгына караштуу он алты гектар жерге алмашып жатабыз биз жер бердик алар имарат куруп берди бүттү ансыз деле мамлекетке караштуу жерлерди отуз жылда талап тоноп бүтүшүптүр бул он алты гектар жер деле бир күнү жеке колдорго өтүп кетмек андан көрө мамлекеттин пайдасына бир имарат туруп калсын дедик эч кам санабаңыздар ар бир жасаган ишибиз кабыл алган чечимдерибиз жалпы элдин мамлекеттин гана пайдасына болот деген президент садыр жапаров